Коңшылаш өлкөлөр үчүн маанилүү ири Кытай Кыргызстан Өзбекстан темир жолунун курулушун баштоого акыркы кадамдар калды. Жакын карада биздин өлкөлөр ортосунда долбоорду ишке ашыруу үчүн биргелешкен ишкана түзүлөт. Анын негизинде Кыргызстандын аймагында 311 километр темир жол курулат. Анын 120 чакырымы туннелдер аркылуу өтмөкчү. Торгарт, Арпа, Коштөбө, Макмал, Жалал-Абад маршруту боюнча айкалышкан вариант негизги вариант болуп саналат. Анын алкагында техникалык экономикалык негиздемени иштеп чыгуу иштери жүргүзүлгөн. Айкалышкан вариантта Макмал аймагында жүк-жүктөөчү станцияны жайгаштыруу пландалууда. Алсак Торгарттан Макмалга чейин 165,5 чакырым 1435 миллиметр, ал эми Макмалдан Жалал-Абадка чейин узундугу 146,25 чакырым 1520 миллиметр калеясы колдонулат. Бул долбоор менен депутаттар бүгүн кеңири таанышышты. Талкуунун жыйынтыгында үч өлкөнүн ортосундагы Кытай Кыргызстан Өзбекстан темир жол долбоорун биргелешип илгерилетүү боюнча келишимди ратификациялоо боюнча мыйзам долбоорун үч окууда дароо кабыл алышты. Эске салсак, келишимге жакында эле ушул жылдын 6-июнунда Пекинде кол коюлган. Мыйзам долбоорун кабыл алган парламентарийлер бул чечимди тарыхый деп баалашты. Историческое решение. Действительно, Кыргызстан с 96-го года ведет переговоры. Чындыгында бул тарыхый чечим. Кыргызстан 1996 жылдан тарта сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп келген. Эми быйыл гана бул келишимдин алкагында ишке ашырылган турат. Долбоор 10,000 ашуун жумуш ордун түзөт. Негизи биз үчүн пайда бир топ эле экен. Андыктан урматтуу депутаттар, биз бул долбоорду колдоп берүүбүз керек. Кытай Кыргызстан Өзбекстан темир жолун куруу долбоору боюнча ошол Кыргыз Республикасынын курулушун жана инфраструктурасынын тармагындагы маанилүү долбоорлордун бири болуп саналат. Жаңы темир жол коридору бул Евразия континенталдык көпүрөсүнүн түштүк бутагына айланат жана түштүк чыгыш, батыш Азия жана жакынкы чыгыштын рынокторуна кеңири жол ачат деп биз эсептейбиз. Жеке өзүм мындай кубануу менен кабыл алдым. Себеби бул Кытай, Өзбекстан, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу бул бизди дүйнөгө жол ачат десек болот. Бул Кыргызстанга пайдасы өтө чоң. Себеби биз эми азыркы күндө эң чоң экспорттоочу өлкө Кытай болуп аткандан кийин азыр эми дүйнөнү багындырып атпайбы? Именно биздин Кыргызстан аркылуу чыга турган бул жол салына турган болсо, буйруса сөзсүз түрдө бул биздин мамлекетибизге бир өтө чоң пайдасы тиет. Мындай ири инфраструктуралык долбоор социалдык экономикалык эффектти жогорулатат. Келечектеги темир жолдун маанисин экономисттер дал ушундай баалашууда. Алардын айтымында Кыргызстан биринчи кезекте транспорттук тейлөөнү жана инфраструктураны жакшырта алат. Железнодорожный транспорт является ключевым звеном. Темир жол транспорту дүйнө экономикасындагы тармактарды жана тараптарды байланыштырып турган башкы фактор болуп саналат. Бул мегапроект биз үчүн абдан ыңгайлуу. Долбоор боюнча жол Кашкардан Торгартка, андан Макмалга, Андижан, андан Жалал-Абадка, анан Өзбекстанга кетет. Бул жол менен биз деңизге чыгабыз. Мына Өзбекстандан соң Каспий деңизи, Кара деңизине чыга алабыз. Ал эми бул тараптан түштүк чыгыш өлкөлөрүнүн рыногуна чыгабыз. Биз транзиттен да пайдаланып, экспортту да көбөйтө алабыз. Темир жол куруу долбоорунун жалпы суммасы 4 миллиард 700 миллион долларды түзөт. Экономисттер долбоор кыска убакытта эле мындай чоң сумманы актаарын айтышууда. Себеби эксплуатациянын биринчи жылында жаңы темир жол аркылуу 7 миллиондон 13 миллион тоннага чейин жүк жөнөтүлүп, 300 миңге жакын жүргүнчүлөрдү ташымакчы. По научному анализу 1 вложенный доллар. Илимий анализ боюнча транспорт инфраструктурасына салынган ар бир 1 доллар 4 долларлык пайда берет. Мына биз бул долбоорду ишке киргизип, ушундай пайда көрө алабыз. Эми тараптар инвестициялык келишимге кол коюшу керек. Бул ушул жылдын сентябрына пландаштырылган. Кыргыз темир жолу улуттук компания мамлекеттик ишканасынын башкы директору Азамат Сакиевдин маалыматы боюнча долбоор 2024 жылдын октябрында башталат. Акмөр Нурдинова, Жакшылык Исаков, ЛТР, Бишкек.